Бүгүнкү биздин кадырлуу сыйлы коногубуз Тургунбай Памире. Жалал-Абад шаары башка шаарлардан айырмаланып, ал жакта канча жашта турмушка чыгышат? А той болгондон кийин кудалар баары эл кетишет, бала кыздын үйүндө бир жума калат. Башка өлкө, башка жер дегендей, туулган жер эмес. 3 жылда мектепти бүттүк десек болот да, мындай деп айтканда 9 жылды. Кыргызстандагы кыздарга же Памирдеги кыздарга үйлөнөсүзбү? Памирден бирөөнү, Кыргызстандан бирөөнү алып. Сиз азыр бой жетип турган убакыт экен. Колун кармап келелекмин дегендей көрбөйбүз да анча. Ысык көлгө бардык, алаандан анча маанекен. Офисанттар баары карап турган экен да, мен барып номериңди бер десем, офисанттардын көзүнөн бере албай койду да. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Назарыңыздарда Регион телеканалынын ачык маек көрсөтүүсү. Бүгүнкү биздин конок Памирден көчүп келген, мына азыркы учурда Кыргызстанда жашаганына 3 жылдын жүзү болду. Бүгүнкү биздин кадырлуу сыйлы коногубуз Тургунбай Памире. Ассалому алейкум. Aleyküm assalam, hoş gördük. Assalamu aleyküm, urmattuu kırgız elim. Amansızlar bu, Pamirlik kırgızların atından, jana jeke özümün atından ısık salam aytıp ketem. Bugün biz negizeli Тургунбай Мырза Жалал-Абад шаарында birinci alğaşkı jolu gelip konok bolup jürüt eken. Жалал-Абад, alğaşkı Жалал-Абадтан сурайчы, Жалал-Абад жактыбы, кандай шаар экен? Эң негизгиси Кыргызстанга келип ушу Жалал-Абад шаарына келлек болчумун. Биринчи жолу келип тааныштагы жок болчу. Анан Эмил Балтагулов агайды Памирден таанычумун. Анан бул жака келип Facebook'тан издеп таанышып, келсең мага чал, мен тосуп алам деп келип калып ошол агайдын үйүндө болдум. Ошо биринчи жолу келишим. Жалал-Абад негизи жаштардын шаары деп коёт угушум боюнча. Негизи жакты, мен келгениме 2 күн болду. Ушундай жерлерди көрүп, кыдырып жүрөм. Жакты сонун шаар экен. Кыргызстанда кайсы жерлеринде чейин бардыңар? Кайсыл жерлеринде көрдүңөр? Кыргызстанда негизи биз Нарын шаарында жашадык. Биринчи ошол жакта келгендиктен ошол жакты бүт билдик, айыл райондорунан бери билдик. Андан Ысык Көлгө бардык. Кыргызстан сыймыктанган дүйнө жүзү самап жет, кээ бирөөсү жесе, кээ бирөөсү жетпей арманда калган Ысык Көлүнө барып, эс алып ошол жакта болдук. Анан Ордолуу Ош шаарына бардык. 2 жолу бардык Ош шаарына. Тарыхый музейин Сулайман тоо, өзгөнүн мунарасын көрүп, кыдырып, Алайга чейин барып келдик. Анан негизги максатым Кыргызстандын бүт жерин кыдырып, көрүп, анан башка жерлерди самасам деген максатым бар. Талас, Баткенди көрө элекмин. Ошол Кыргызстан аймагында кайсыл жерлер мындай өзгөчө жакты? Кыргызстандын аймагында негизи мага түштүк жагы жакты десем болот, анткени бул жакта бардык нерселер кеңири, анан ысык болот. Шаарларда могу Жалал-Абад шаары башка шаарлардан айырмаланып, өзү чакан кичинекей шаар болсо да, мындай сонун шаар экен да. Мен байкашымча могу кышында келип калдым, жайында келсем бар ким кичине ысык болуп неме болушу мүмкүн, бирок жайында Ошто дагы болдум. Ош шаары дагы сонун шаар экен, мен сала жаман деп айта албайм. Нарын шаарында жашадык. Нарын шаарында биздин немебизге туура келди, анткени биз Памирде мындай салкын, суугураак жерде жашагандыктан Нарын шаарынын аба ырайы, мындай климаты бизге туура келди да. Жайында салкын, кышында суугураак, мындай Нарын шаарындагы жакты бизге. Чакан ошол жактан билим алып, ошол жактан өстүк десек болот. Ошол жактын эже агайларынан таалим алып. Кыргыз кыздар жактыбы, кыргызстандагы кыздар? Кыргызстанда бизде кыз балдарга караганда кыздар аз да. Кыргызстанда балдарга караганда 2 эсе кыздар көп. Көчөдө да кыздарды көрөсүң, мектепте да, бүт жерде аял кишинин саны көп экен да бул жакта караганда. Анан качан үйлөнөбүз деген ниет? Билим ала берели, Кудайдын буйругун көрөбүз да, буюрса жагып калган кыздар чыгып калса Жалал-Абадтан табылып калар балким. Памирде үйлөнүш баягы угуп келебиз да, үйлөнүү негизи эле кыйын, баягындай башкача, анан жашы да эртерээк үйлөнүш керек деп айтылат. Ал жакта боюнча айтып берсеңиз. Кыргызстанда техника, билим тигиндей мындай жаат мындай өсүп өнүгүп турган учур, бирок Памирде ошол кадимки эле арткы жашоодо 21-чи кылым болсо дагычы. Анан ал жакта жашоо шарт чынында суук, климаты 4000 метр бийиктикте жайгашкан, кышкы немеси 40 градуска чейин суук болот. Анан мектеп жок, оорукана жок, садик жок, мындай ушундай шарттар жок да, свет жок дегендейчи. Жашоо шарт чынында кыйын, бирок салт дегендей тил боюнча кичине Памирлик кыздар ошондой кыйын жашоодо жашаса дагы ошол жагын сактап калган экен да. Памирде азыркы учурда чоң Памир, кичи Памир деп 2 Памирге бөлүнөт. Экөө биригип туруп 2000ге жакын кыргыз бар, 300дөй түтүн да азыркы учурда. Анан мурун мындай больница, мындай оорукана, мектеп жок себептен көбү кичине эле себептерден каза болуп, күндөн күнгө саны да азайып аткан учур десем болот. Анан эң негизгиси билим жагы жок, ошо билим алышпай, баары
кадимки эле күнүмдүк турмуш, мал, кой, топоз, эчки, аялдарыбыз үй тиричиликтерин, оюу чиймелерди кылып эле ошондой нерсе менен алекте билим алуу деген артта калганда эң негизгиси. Ал жакта канча жашта турмушка чыгышат кыздар? Ал жакта негизи айтып келишет да, журналисттер бул жактан келип уктум, 13-12 жашта турмушка чыгышат экен, жаш эле кыздар 40 жаштагы чалга тийишет экен деп. Бирок азыркы учурда ал көп мурунку учурда болгон, аны кайра жаңылап эле чыгарып атышат. Бирок бул калп азыркы учурда жок. Азыркы учурда 18-19 жашында турмушка чыгат, балдар дагы ошо 20-19 жашында үйлөнүшөт. 13-12 жашында, 9 жашында эч ким азыр турмушка бербейт кыздарын. Ал жакта дагы мусулман намаз окушат, эми андайларды коргошот да. Кечээ тойго барыпсыз Жалал-Абадта, ресторанга. Ошол Эмир Батагылов агай менен мен келгениме жараша той болуп калган экен, анан сурандым агай. Ушундай мен негизи Памирдин тоюн ушундай көрүп келдим. Бул жактын тою кандай болот? Мага өтө кызыктуу болуп атат. Мен көрө элек болчумун да, анан кечээ биринчи жолу барып көрүп, бир аз эле отуруп кайра чыктык. Бул жактагы тойлор башкача экен. Эми үйдө деле той болот экен, эми кечээ мен мындай кафеде той болгонун көрдүм да. Музыка коюлат экен, бийлешет экен, анан тамак аш ушундай жайылып, элдер чогулуп, ырдап, каалаганы 4-тө бир түнкү саат 1-2-ге чейин болот экен да, 12-ге чейин. Анан ошо башкача экен чын да, бизде деген той кыздын үйүндө болот. Той болгондон кийин кудалар баары эл кетишет, бала кыздын үйүндө бир жума калат. Кыздын үйүндө калабы? Кыздын үйүндө калат. Себеп? Кандай салт? Себеп эң негизгиси кыздын үйүндө той болот. Бала ата-энеси кыздын үйүнө келет, көбүнчө каржылаган кыздын ата-энеси болот. Эми билбейм, ошо салт болуп калган экен да, ошо бир жума кыздын үйүндө жатып, анан кийин сагынычты тараттып дегенде бир жума жатсын деген билбейм. Калың канча берилет? Калың бизде негизи 100 кой деп келет. Бир кызгач 100 кой дегенде нактылай 100 кой бербейт. Топоз, төө, жылкы аралаштырып бир 100 койду толуктап. Эми байрак адам да, эми кедей мисалы акчасына жараша берет да, ар бири 100 кой берсин деген мындай шарт жок да. Анан эки аял алгандар бар, ошондой эле учур. Эки аял менен жашайт. Эки аял ынтымактуу эле кадимкидей эле алып эки аял менен жашагандар деле бар. Ал жакта үй жашоо шарттары кандай негизи эле? Баягы үйлөр кандай? Жашоо шарттары Кыргыздын улуттук боз үйү деп аталат. Кыргызстанда деле бар. Жайында баардык памирлик кыргыздар жайлоого чыгышат. Үч мезгил көчүшөт да, жайлоо, күздө, кыштоо депчи. Ошо жайлоого көчкөндө боз үй баары тигишет да. Кээ бирлеринде байракта 3-төн боз үй болот. Бир анткени ага конок дегендей мындай көп келет да, бир боз үйдү мейманкана кылып койгон, атайын палазын салып даярдап. Бир боз үйүнө өз үй бүлөсү менен кирет, а бирөөсү болсо мындай ашкана деп коет да, тамак аш бышырып. Жайында боз үйдө жашат да, жайында тамда жашаганга болбойт, анткени боз үй ысык эле болот. Памир жайында мисалы салкын, жакшы, мындай жакшы эс аласың да боз үй сонунда. Анан күзүндө, кышында кандай там дегенде мындай курулуш кирпичтен салынгандай заманбап үйлөр жок. Болгону таш топурактан салынган эле үйлөр, кадимкидей эле таш топурак, кирпич жок да мисалы. Келгенде кандай болду жашоо, бул жака көнүш, башка өлкө, башка жер дегендей, туулган жер эмес? Келгенде чынында кыйынчылыктар болду. Башка өлкө, эң негизгиси Кыргызстан мамлекетибиз, өз тилибиз, өз мекенибиз болгондуктан бат көнүп кеттикпи деп ойлойм да. Нарын шаарына келип жайгаштык, анан ал жакта даяр үй деле жок болчу, квартираларда ошентип отуруп ичинде кыйынчылыктар деле болду, бирок жеңдик десек болот. Эмне жумуш менен алексиз сиз? Ошондо азыр Ошко барыпсыз, мына бүгүн Жалал-Абадка келипсиз, Кыргызстанды мындай аз күндө эле кыдырып бүтөт окшойсуз. Тилегиңиз ишке ашат окшойт. Кыргызстанды балким кээ бирлер ойлошу мүмкүн, бул окубай эле кыдырып жүрөт. Бирок окуганга деле жетиштикми? Азыр кечээ каникул болгондуктан келип бир жуманын ичинде болсо дагы бир эки областты көрүп калганга жетиштик. Кудай берсе жайында дагы көп максаттарыбыз бар. Дагы көптөгөн жерлерди кыдырыш. Анан азыркы учурда эмне кылып жатасыз деп суроо бердиңиз. Мен азыркы учурда окуйм, студентмин, биринчи курс Бишкек Тарап Аябада окуйм. 2017 келгенде 16 жашта болчумун. Тамганы окуганды, жазганды, кыргыз алфавитин билчү эмесмин да. 16 жашында келип биринчи класска кирип, кадимкидей биринчи класстардын арасына олтуруп, чынында кыйын болду мен үчүн. Бирок билим алуу максатында келгенге ошого чыдап, жакшы окуп, бир жуманын ичинде тамганы таанып, окуп жетиштим. Анан бир жылдын ичинде 3-төн классты бүтүрүп, өз деңгээлиме жетиш үчүн, бирок аракет дагы катуу болду. 3 жылда 9 жылдык программаны бүтүп, анан 2020 Бишкекке келип тапшырдык. 3 жылда мектепти бүттүк десек болот да, мындай жерде 9 жылды.
9 база менен. 9. Азыр кайсыл кесипке тапшырдыңыз? Азыр биз педагогика факультет мугалимдик кесипке тапшырдык. Кыргыз тил, кыргыз адабият. Кичинекеңизде кыялданчу белеңиз кайсыл кесип неси болом деп? Мен негизи ушу мугалим же доктор деп кыялданчумун. Мен азыр башка негиз мен журналистикага кызыктым да ушул жакка келгенде. Жакшы экен. Жакшы экен да. Мындай сүйлөп, суроо берип, памир жөнүндө кызыктуу нерселерди барып тартып келип, бирок мени жана памир туугандарды окутамбы деген максатта педагогикага тапшырдым да. Сиз окуп туруп памирге кетесизби? Кызмат кылайын деген максат бар. Эгер колумдан келсе алып келгенге аракет кылам. Эгер алып келе албасам, мына ошол жакка барып окутуш керек болуп калды да. Мен эми бул жакта жашап кетсем кетем, мисалы Бишкекке жашап үйлөнүп жайланып дегендейчи. Бирок аларды унутуп калсам чынында кыянатчылык болуп калабы деген себептен ушул кызмат кылайын деген максатым бар. Анан Кыргызстандагы кыздарга же Памирдеги кыздарга үйлөнөсүзбү? Биз экин алал деп атабыз. А, эки. Эки жактанбы? Эки жактан аралашып. Памирден бирөөнү? Памирден бирөөнү, Кыргызстандан бирөөнү алып. Памир менен Кыргызстанды бириктирейин. Бул жакта кыздар макул болсо да, экинчиге тийбейин деп койсом да. А Памирде көнө берсе да экинчиге? Памирде алар орус айткандай смело. Орун кону бар, хиджаб кийгеничи. Анан узун кийгени бар, кыска кийгендери бар. Кайсыңызды жакты? Бизде салт аялдарыбызды көрсөңүздөр керек, биздин салт мындай шарыятка ылайыктуураак, мындай көйнөктөрү узун анан жолуктары башкача да эми, мындай хиджаб эмес, хиджаб десең хиджабка такыр окшойт да. Улуттук кийим деп жакындыраак. Улуттук кийим десек болот да, памирлик кыргыздардын улуттук кийими. Эми эң негизгиси бул жакка келгенде мен таң калуулар деле болду. Кыска кийимде аялдарды, кыздарды негизи тына кыздын колун кармап келетин дегендей көрбөйбүз да анча. Кыздын колунда кармаган эмес, жүзүндө көргөн эмес. Кыйын э алы? Кыйын, ал ата энеси чыгарбайт, анан чынында бул жакка келгенде шилекейлер аккандар болгондор. Кыздар менен учраштыңыздар да? Анан кыска кийгендери болду, көргөндө мисалы чачтарын кыскалап алып, кээ бирөө эркек окшоп мындай. Анан бизде кыздарга кол берип учурашпайт да. Анан бул жакта кыйнаганы мени ошол болду да. Ушундай эркектерге салам берип келем, кыздар, эжелер колун тутуп келет, муну тисем дагы болбойт. Акыры мени тарттылар да. Бербесем капа болуп калабы, кандай болуп калат деп мындай кол берип учурашпайт да бизде. Анан шарыят кылат. Сиз да көнүп калдыңыз анан? Анан көндүрөт экен десек. Бирок анчалык кетпедик. Ошого туура келип калды да чынында. Анан негизи эми шарыятка ылайыктуу беркиндей узун кийинген эле жакшы дейм да. Анан ысык көлгө бардык, ал андан жаман экен. Анда анда чынында кыйын экен. Көздөн жаш агып кетти. Көздөн жаш камбы билбейм, көздөн бирөт эле жаш акты да. Эмне болгонун билип калбайсың. Анан белкиндей жакшыраакпы дейм да эми, адамдын оюн билбей. Ошол Памирде жүрүппү же Кыргызстанда жүрүппү, мындай сиз азыр бой жетип турган убак экен, сүйдүңүзбү? Сүйбөдүк, сүйүү эми болбоду. Эми бул жактан кыздар, татынакай кыздар көп негизи, көп кездешип калат. Анан сүйгөнгө аракет кылбадыңыз бирок? Мындай сезимдер болду, бирок менен бизде мисалы сүй деген жок да. Эми бул жакта тигиндей балдар билиши мүмкүн, кыздарды кантип сүйдүрүп, кантип неме кылып, аны алдап неме кылат деген. Мен мисалы алдай экен, балким аны билбей койдумбу. Бир кечеэк болгон эле окуяны айтып кете турган болсом, кече Эмил агай менен кафеге кирип калдык. Эмил агайдын аялы Гүлгүнай жеңебиз болот да, анан сурандым да, ушул кыздын номерин алып бериңиз деп. Анан сурай алып алыптыр да, анан барып официанттар баары карап турган экен да, мен барып номериңди бер десем официанттардын көзүнөн бере албай койду да. Анан ушинтип тарс кечээ суроо берип койгон экен да. Анан сурашты билбей калыпсыз да? Мындай жашыруун сураш керек экен да, бирсе ал официанттардын көзүнөн бере албай калды. Уялып тартыныптыр да. Эми каяктан табасыз ал кызды? Эми ошол кафеден табыш керек а. Кафе кетти да? Ия. Кеттиби ал? Кетип калды да үйүнө. Иштейт кылат акы. А, иштейт экен. А, официант кыз бекен. Официант кыз. А, болду анда. Анда тапканга аракет кылабыз. Бизде кошо эмне болот? Бизде жардам берет. Таппасак болбойт, э? Баракчасын таап бересиз. Болду. Инстаграм баракчасын табабыз анда. Көңүлгө жаккан ошол болду да. Урматтуу Турганбай Памири, бүгүнкү биздин берүү дагы жыйынтыгына чыгарабыз.
келип маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Акыркы сөз сизден анда. Бул сүйлөп атканымдагы ушул жакта жетишкеним десем болот да, эгер мен билим ал электен мурдан мындай сүйлөй албайт болчумун, мындай оюмду кенен билдире албайт болчумун. Бул жакка келип китеп окудук, китеп окуу көп пайда берет экен да чынында. Ошондогу жаштарга айтып кетет элем, китеп окуңуздар, андыктан азыркы замандын учуру, китеп окуу бул өтө пайда, сөз байлыгыңды өстүрөт жана андан жаңы сөз аласың, өзүңө өтө пайда да. Ошондуктан өтө интернетке деле неме кылып кетпейли, туура интернетти деле колдонобуз. Китепке көп убакыт бөлсөк жакшы. Ошондуктан баарыңыздарга чоң рахмат, сизге дагы чоң рахмат. Эфириңизге чыгып, коноктоп, жакшы сөздөрдү, жакшы суроолорду берип, көңүлдү ачып, элдерге маегимди жеткизгениңиз үчүн чоң ыраазычылык билдирем. Бар болуңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Кийинки көрсөтүүлөрдө көрүшкөнчө, саламат болуңуз.